Ассалому алейкум, кыргыз элим! Би Ала Тоодун продукциясынын бири уу коргошун. Уу коргошун бул 24 саат кайнатылып бышырылган уу коргошунда 30 проценти бар. Мунун ичинде уу коргошундун это күчү, коркпой эле алып пайдалана берсеңиздер болот да. Мунун пайдалана турган эмеси, бир күндө эки маал буудайдын даныдай алып туруп, буудайдын даныдай жеп туруп, артынан ысык ысык чай же кипяток ичсеңиздер болот же аралаштырып туруп, это сууга деген, это ысык ысык ичип, это анан жарым сааттан кийин тамак жеп алып, жумушка кете берсеңиздер болот. Коркунучу жок мунун, уже 30 проценттик да. Мунун адамга тийген пайдасы бүт жаман нерселердин алдын алат. Бир жылда, мисалы, атасы, апасы же туугандары рак менен ооруган болсо деген, это негизинен кан куйт да. Ошо балдары бир жылда бир жолу ушу уу коргошун 30 проценттигини ичип койгон жакшы да, бир ай, бир айчы. Анан миома, кисталарга жакшы, биз билбеген опухолдорго жакшы, биринчи, экинчи стадияларга аябай жакшы жардам берет. Ашказандын жараларынан бери суставдардын оорусуна, сахарга, негизинен эле бүт организмдеги сууктарды чыгарат, көк жөтөлгө жакшы, зренияга жакшы, бүт организмдеги деген это немелерди, канды тазалап, это организмге как ысык укол сыяктуу деген, это жылуулук алып келип берет да.